Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомот Зулпиев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан Бекзаттан учкаяк күлүк ат сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын күлүгү, курчу сатууга чыкты. Эфирде Бекзат. Эми кенен маалыматты алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Атты байкаңыздар. Бекзат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Эфирге чыкпай койдуң, Бекзат. Аттын зору келип калыптыр, буюрса. Канча жаштагы ат чыгат, Бекзат? Аты жашы 4төн 5ке. 4төн 5ке. 5 жашар, жашы да жаш экен. А тору кабактуу келген ат экен. Эми породасы кандай аттын? Расул, породасыны точно билбейм. А мага келгениге 20 күн ошондой болуп калды. 20 күн болуп калды. Ака, той сой болуп, аттарды минип, эфирге чыкпай атканыбыздын себеби ям ушул, ака. Ат, ака, Ноокаттын аты. Ноокаттын аты, местный аттардан. Атактуу палбандын аты, ака. Айтпай эле коелу. Тааныгандарга айтып коелу, ат кандай экен. Баягындай реальный алуучуларга деген, э? Секейин бастырчы. Мынаны караң. Беш камчы. Камчынын кереги жок. Мына атты көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр бааны бересиздер, жакса байланыша бересиздер, туугандар. 5 жаштагы атты байкаңыздар. Ат кое бер дейт го Бекзат сразу эле. Шашын безби, мындай күлүк аттар, Расул ака. Муну, ака, лейлек улак бар го, Расул ака. Жер улактар. Жер улак. Ат жеткизбейт да, мындай айтканда, Расул ака. Арканын сорларынан бир айланып тартып койгон. Туяктары таза. 100%, ака. Путтарында такасы бар, ака. Тени башына, жеп ичишине, ден соолугуна жооп берилет, буюрса. Анан мына териге дагы ойлошуп коесуң. Ака, бул 1-2 күндөн бери эле туруп калды. Ата, баягындай минилип турган. Минилип, бастырылып атат. Ооба, көптөн бери эле бастырылып турат. Асылып, бастырылып атат. Мына той сой болуп, кичине ооз бошобой калды. Бою канча чыгат аттын? Ака, 1,67, 65ке кандай метровкасы өлчөп? 65ке өлчөп алат. Кайман аты барбы аттын? Байтору. Байтору. Эч мындай жөн турбайт, Расул ака, караң. Өзүнөн өзү ям суутуп ала берет бул, мындай айтканда. Баягындай. Тени башына жооп берем дедиң, ошондой бастырып берем. Мына чатка аяктарды көрүңүздөр, туугандар, ат жакса байланышасыздар. Байтору 1,65ке өлчөп алсаңыздар болот экен. Узатпай дегендерге. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Ат көңүлүңүздөргө туура келсе, экрандагы номерлер менен байланышасыздар. Баасыны кандай коет, сиздер менен чогуу угабыз. Оозу катуу эмеспи, Бекзат? Ака, орто ооз, ака. Орто. Мына жылоолорду караң, Расул ака. Жөнү бар. Мындай айтканда, ака, ат уят кылбайт, ака. Ат уят кылбайт. Атым бар деп минип жүрөт деген, буюрса. Улагына жооп, ака. Эми Байторунун баасыны канча коесуң, Бекзат? Байторунун баасы жакын, ака. Жакын, баягы талаша турган кылып айтчы. Башталышыга 3200 доллар. 3200 доллар. 3200 доллар. Кичине кеми сүйлөшүүлөр болот. Аттын үстүлөрү ям өтө жиндир, Расул ака. Номерлерди айтып өтсөң эми. 224 менен. +996 224 менен 73 73 69 69 69 номери. 69 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Эфирде Байтору болду. Саламатта калыңыздар.